Мээркан Абдыкадырова айылында 284 кожолук отурукташкан. Тургундардын дээрлик баардыгы шаарда иштейт. Мектеп дагы айылдан бир канча чакырым алыстыкта жайгашкан. Жолдун абалы начар болгондуктан, маршруттук каттамдар көп каттабайт. Бир гана каттам, 153 кичи автобус жүрөт. Айылдын негизги көчөсү жараксыз абалга кептелип, көп жылдан бери жашоочуларды түйшөлттү. Айрыкча жаан чачын жааган мезгилде басууга мүмкүн болбой калат. Жергиликтүү тургундар кала башчысы Таалайбек Сарбашев менен жолугушууда негизги көйгөйдү ортого салган. Быйылкы жылы жолду куруу шаар мэринин демилгеси менен башталганы турат. Эки мэр келип кетти, андан бери болбоду. Мына эми Таалайбек Насирбекович келип, биздин көйгөйдү чечип, мына быйыл жолго акча бөлүп, тендерге кирилди. 20-марттан баштала турган болду. Бул өтө ыраазы болуп, элдер баардыгы ыраазы болуп атат мэрге. Эми мына ошол менен кыйлай биздин айылдын эмеси чечилип калат. Эми мектебибиз өтө узак. Бул мектепти хам мына мэр өзү эме кылып, дагы киргизебиз деп атат өзүбүзгө отдельно. Азыр 4 жылдык мектебибиз бар. Мына келечекте улам болуп калса, өтө биз дагы эмештер эме болот. Суу маселесин дагы чечип берип атат. Эми азыр убактынча болсо хам сууну бир точка болсо хам киргизип берип атат ушу балдар үчүн. Бердибек Жусупов аталган айылдын жалгыз таксисти. Айыл тургундарына кандай шартта болсо да кызмат көрсөтөт. Тапкан акчасынын көпчүлүк бөлүгүн темир тулпарынын тетиктерин оңдоого жумшайт. Бердибек мырза жолго асфальт төшөлөрүн угуп, кубанычын жашыра албай турган чагы. Жол оңдолсо, маршруттук каттамдар көбөйүп, айыл тургундарына шаарга каттоо бир кыйла жеңил болуп калат. Жол начар, 53төр бар го, кам келет, жолуңар жаман деп. 200 сомго, 300 сомго иштейсиң, кайтып 1,5 сомго ходовой кыласың. 53төр аз жүрөт, жолуңар жаман деп. Мэр менен жолугушканда элдер барган. Ушу аракет кылабыз деп, мына эми ишке ашып атат, кудай буюрса. Айылдын 1 чакырым 100 метрине асфальт төшөлөт. Ал үчүн жергиликтүү бюджеттен 14 миллион сом каралууда. Учурда долбоорлоо иштери аяктап, тендерге берилген. Март айынын аягында утуп алган компания ишти баштайт. Эң начар жолдордун бири. Эл көп иш жашайт, балдар окууга келип кеткенде кыйналат. Анан маршрут жүргөндө дагы ушул каттабай калып атат, каттамдар болбой калат деп, былтыркы жылы Жапалак айыл өкмөтүнөн ноябрда мэр Таалайбек Насырбековичтин эл менен жолугушуусунда дагы ушул нерсе айтылган да. Орчундуу маселе экенин көрүп туруп, Таалайбек Насырбекович мына 2020-титулга киргизди. Биз ону менен азыр иш алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө тендерге бердик. Ал азыр эми сметалык баасы 14 миллионго бааланды. Айыл тургундары негизги маселе чечилип жаткандыгын угуп, шаар мэри Таалайбек Сарбашевго ыраазы. Мээркан Абдыкадырова айылынын жашоочулары эми башка көйгөйлөрү да ирети менен чечилет деп турушат. Жол маселеси боюнча тендерге коюлуптур. Эми 20-мартта тендер жыйыкталып бүтөт деди. Ошо бүтөр менен келип эле жолду баштайбыз деп кетти. Эми мурда өтө бала чака машина менен өтө жол баткакчыла, окуучулар каттайт Оорэке мектебине, кыйналды эле. Ошо жолу жаман да, эптеп эле келип кетип атабыз. Анан жерлерде жаман кокус түшүп кетиши мүмкүн, баягы музда. Билбейм, ушу жолу эле жаман. Алмаштырабыз тез тезден эле. Жолу жаман да, дагы бияктарын көрбөпсүздөр. Ооба, жолу жакшы болсо, маршруткалар көп эле келет, азыр азыраак да. Көбү келгиси келбейт. Ошондой эптеп эле келип кетип атабыз биз деле, келгибиз келбей. Биз эми көңүлүбүз ачык болот, шопурлар эми тынбай келет. Ал жерде карап отурабыз, бу жерде карап отурабыз деп кыйналабыз. Азыр мына жолдорду өзүңөр эле көрүп атасыңар го, ар жер чукур. Жапалак айыл өкмөтүнүн ушу эң бир чет калган жерлеринин бири ушу. Кудай кааласа, ушу Сарбашев жакшы ниеттерди кылып атат. Ар дайым ушу көйгөй чечилбеген жери ушул жер калды эле. Кудай кааласа, мына жолду оңдоп берем деп атат. Быйылкы жылы Ош шаарындагы жолдорду оңдоого жергиликтүү бюджеттен 100 миллион сом каралып, негизги көчөлөрдү реконструкциялоо жумуштары башталат. Өткөн жылы жалпы 6,5 чакырым жолго асфальт төшөлгөн. Калаанын борбордук көчөлөрүнөн тышкары Жапалак айыл аймагындагы Жусупалиев, Жоробеков жана Эсенжанов көчөсүндө асфальттоо иштери бүтүрүлгөн. Абдумалик Базарбаев, Айбек Сөн, жаңылыктар. Бизде эң кыйналганыбыз эле Мээркан айылы жол маселеси боюнча эле. Жол маселеси боюнча тендерге коюлуптур. Эми 20-мартта тендер жыйыкталып бүтөт деди. Ошо бүтөр менен келип эле жолду баштайбыз деп кетти. Эми мурда бүтүн бала чака машина менен өтө жол баткакчыла, окуучулар каттайт Оорэке мектебине. Бул айылда эми көйгөй өтө узактан бери болуп келе жатат. Эки мээр келип кетти, андан бери болбоду. Мына эми Талайбек Насирбекович келип, биздин көйгөйдү чечип, мына быйыл жолго акча бөлүп, тендерге кирилди. 20-марттан баштала турган болду бул. Өтө ыраазы болуп, элдер баардыгы ыраазы болуп отурат мэрге. Эми мына ошол менен кыйлай биздин айылдын эмеси чечилип калат. Андан башка дагы жардамдарды берип атат эми. Дагы келечекте дагы бере берсин мэрибиз, иштей берсин мына. Жакшы иштеп келатат, шаарларды оңдоп атат. Биз баардыгыбыз ыраазыбыз ого. Эми мына биз дагы караганына биз өтө элдерибиз сүйүнүп, ушундай кубанычтабыз азыр. Ошо жолу жаман да. Эптеп эле келип кетти азыр. Анан жерлерде жаман кокус түшүп кетиши мүмкүн, баягы музда. Билбейм, ушу жолу эле жаман. Жолу жаман да, дагы буяктарын көрбөпсүздөр. Ушул айылдын таксисимин. Эми айта турган сөзүм, мына жол начар, элигичтер бар го, кам келет, жолуңар жаман деп. 200 сомго, 300 сомго иштейсиң, кайтып 1,5 сомго ходовой кыласың. Элигичтер аз жүрөт, жолуңар жаман деп. Ошол жол оңдолуп калса, элигичтер жүрүп калса, балдарга, мектеп окуучу балдарга жакшы болот, элге жакшы болот. Жол эмеси маселеси чатак да бизде. Мэр менен жолугушканда элдер барган. Ушу аракет кылабыз деп, мына эми ишке ашып атат, кудай буюрса. Жапалак айыл өкмөтүнүн ушу эң бир чет калган жерлеринин бири ушу. Эми кудай кааласа, ушу Сарбашев жакшы ниеттерди кылып атат. Ар дайым ушу көйгөй чечилбеген жери ушул жер калды эле. Кудай кааласа, мына жолду оңдоп берем деп атат. Бул Меркан айылындагы жол көптөн бери айтылып келген. Ушул эң начар жолдордун бири. Эл көп иш жашайт, балдар окууга келип кеткенде кыйналат. Анан маршрут жүргөндө дагы ушул каттабай калып атат, каттамдар болбой калат деп, былтыркы жылы Жапалак айыл өкмөтүнөн ноябрда мэр Таалайбек Насырбековичтин эл менен жолугушуусунда дагы ушул нерсе айтылган да. Андан эми баардыгы эле келип, ушул элдердин кайрылуусун карап туруп, орчундуу маселе экенин көрүп туруп, Таалайбек Насырбекович мына 2020 титулга киргизди. Биз ону менен азыр иш алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө тендерге бердик. Ал азыр эми сметалык баасы 14 миллионго бааланды. Ушул март айынын этегинде бул, кудай кааласа, тендер ачылса, кайсыл ишкана утуп алса, ошолор менен тегиз иш алып барабыз.